Ичке Суу командасынын. Достор, ошентип жогорку лиганын командалары Ичке Суу менен Казарман командаларынын ортосундагы беттеш 1-1 эсеби менен соңуна чыгып, азыр буллиттер сериясына жетип келген убагы. А дегенде Казарман командасы чабуулга чыгат экен, ал эми Ичке Суу командасы коргонууга барат, достор. А, жок, бул жакта келатат окшойт. А, болду. А, мынакей, ошентип бүгүн 15-март, тайпалык оюндар башталды. А дегенде Жамболот качып баратат. Жок. Фалстар кайрадан. Калыстын ышкырыгын караш керек, жигиттер. Эң татаал, өтө давление катуу болот буллитте, достор. Жоопкерчилик оюндан дагы артык. Оюн ичинде салым салынбай калсаң, андай деле мааниге ээ болбой калабы же көз жазында калып кетеби. А бирок буллитте сала албай калсаң, өтө көпкө чейин бир жаңылык, ар кандай. Ойбой, эмне болду? Жок, могу Айсары, Казарман командасын азыр көрөбүз, достор. Могу Айсары бирок өтө күлүк аргымак. Казарман командасы, мен эки оюнчуну алмаштырып атам, жакшы тааный албай турам. Күтөбүз, жигиттер, күтөбүз. Эй, ай, ай, ай! Машалла, мына ылдам экен. Кетти, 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 кетти. Жамболот жеткизген жок, тайказанга бардыгы турган Бекен. Эй, азыр, достор, Айсары негедир башында бир ынтыгып барып туруп, туруп калгандай болуп калды мага же ошондой сезилдиби? Салым экен, достор, салым, 1-0. Ошентип эсеп сандары. Эми Ичке Суу командасы чабуулга чыгат, Казарман командасы коргонууга. Ышкырык жаңырды, кетти, достор. Кана, кана, ойбой, мына Казарманын аргымак ичинде эле күлүк экен, достор. Барды, кана, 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 эмне болот экен эми? Кандай болор экен? 1-0 эсеп азырынча. Ичке Суу командасы жаңырды. Ооба, токтотпой айдаш керек болчу. Кийинки Кезектеги жупту күтөбүз эми. Баймырза. Кетти, экинчи жуп кетти, достор. Баймырза чабуулда, артынан Саят түшүп калган. Кана, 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 салым, ойбой! Азыр калыстарды күтөбүз, достор. Салым жок. Жок деп эсептеди. Эми Ичке Суу командасында дагы шанс болуп калды, азыр көрөбүз, достор. Кетти, достор, чабуулга чыкты, башталды, баратат. Өтө күлүткөн аргымак. Кана, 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 эми ойбой, салым, 1-1 болуп калды эсеп сандары. Эми кайрадан үчүнчү жуптарды күтөбүз. Кийинки Азыр жуптар сыйлык качат. Лаки чыккан экен го, кетти, аттын башын кое берди. Чабуулга чыкты. Арттан Саят кууп жөнөдү. Кана, баратат, баратат, кана, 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 салым, таза салым. Баракалла. Ойгон дейт го, кетти. Кана, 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 айбай, жети алчыдай болуп калды, достор. Жети, Саят түшүп жөнөдү. Кана, эми салым. 2-2 эсеп. 2-2, достор, ошентип. Азыр эми Кетти, кезектеги жуптар кетти. Чабуулга чыкты. Мирлан чабуулда. Аралбаев Бекзат артынан. Бекзат артынан баратат, бирок шашылбай атат Мирлан. Салым. 3-2. 3-2, достор, ошентип. Айбай, экөө тең атты го. Аралбаев Бекзат чабуулда. Баратат, баратат, баратат. Охо! Кандай болор экен мына? Салым. Жок, кайрадан дагы бирден жупту чыгарайлы, жигиттер. 3-3 болуп калды. Кетти кезектеги жуптар дегенче жетип барды, достор. Ойбой! Жетип барды. Так, ошентип Казарман командасы Ичке суу. Эгер азыр ичке суу салып кете турган болсо, Ичке суу командасы жеңишке жетет. Ат күлүккен. Достор, чечүүчү жуп болуп атат азыр. Султан уулу Бакай. Кетти. Кана, эми кандай болор экен? Баратат, баратат, баратат. Аралык алыс бирок. Эми бул кандай болор экен дегенче. Ий! Салым жок дейт, достор. Кайра дагы кезектеги жупту күтөбүз эми. Ой. Бешинчи жуп кетип атат. Так, кетти. Баратат, баратат. Аскар. Аралыгы алыс. Жетип баруучудай болуп атат. Гүлжигит. Эй! Болбой калды. Ай, Гүлжигит. Булитке түшкөн ат качып кетти. Эрежеге ылайык, ошол чыккан ат өзү гана жүгүрүш керек да. Эми кармашты окшойт араңдан. Акыркы жуп, достор. Баратат, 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 кана. Салым болобу? Салым. Салым. 5-4 эсебинде Ичке суу Ошентип, Ичке суу командасы жеңишке жетишти, достор. Бул эми Мына албетте ушундай мыкты тайпалык оюндар. оюн болду. Бирок өтө катуу жүрдү оюн, тең ата жүрдү. Эртең оюндар, кудай буюрса, саат 9:00 старт алат. Урматтуу